Мен 20 жылдан ашык ушу аябай ниет кылып, дуба кылып, аябай ушу эмени тиги Инстаграмдан, Ютубтан көргөндө ушундай эметчү элем, түш көргөндөй эле болуп атабыз. Аллахтын буйругу менен ушинтип келип калдык. Уулум себепкер болду, альхамдулилля. Ушундай эмени тосуп, бизди ушинтип эметип атканыңарга абдан ыраазыбыз. Лидер группасына дагы чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Билимбек балабызга дагы, альхамдулилля, ыйман берсин, күч кубат, ден соолук берсин ушу балабызга, силерге баарыңарга. Биз Токмок жамаатынан келдик. Ошо биздин да эмебиз жакшы эметип алып келди бизди, жакшы эме менен, жакшы кыйналбай жакшы келдик. Мен өзүм инвалид биринчи группада, коляскада отурам. Кудай күч кубат берсин деп аябай белин бекем байлап келдим эле. Альхамдулилля, коляскага отурбай эле басып келдим өзүм. Эми ниет кылып келдим, ушу коляскамды ушул жака соопчулук үчүн таштап, өзүм коляскасыз жок чуркап кетейин деп. Умра сапары, Алла ыраазы болсун, Алла чакырды, Аллага шүгүр, келдик. Эми эмне дейбиз, ушунчалык ушул жерди уюштурган биздин ажы башыбыз Максат балабызга абдан чоң ыраазыбыз. Аябай жакшы уюштуруп, абдан жакшы түшүндүрүп, бизге жөн эле абдан мындай, аябай мындай уюштуруусу күчтүү экен да, абдан жакшы экен. Анан экинчи чети, ушу бизге ушул жердин баарын даярдап, ысык тамагын даярдап, ысык чайын даярдап, ушу бизди келатат деп ушул жерге даярдаган Билим балабызга дагы абдан чоң, абдан ыраазыбыз, Алла ыраазы болсун. Экинчи айтарыбыз, эми ушу биз келген сапарыбызды Алла Таала чакырыптыр, келдик, эми кабыл кылсын баарыбыз. Кыргыз элиме, кыргыз журтума, жалпы момун мусулмандарга, баардыгына кабыл кылсын. Баардыгы келсин бизге окшоп, баардыктан дубалар кабыл болсун. Биздин Кыргызстан жигиттери ушинтип өнүп өсө берсин, кыргыз элине кызмат кыла берсин. Биз абдан чоң чоң ыраазыбыз биздин балдарга, абдан чоң рахмат. Келгениме аябай сүйүнүп отурам. Ылайым ушул жерден өзгөрүп кетели. Кылгандарыңарга баарыга Алла ыраазы болсун. Мына бизди сыйлап атат бүгүн тамак берип, алардан да Алла ыраазы болсун. Эми ушу Аллах Таалам ушу биздин умара сапарыбызды кабыл кылган болсун. Биз дагы мындан ары дагы жыл сайын келип турушка аракет кылабыз, иншалла. Уулум менен келдим. Ошол баралык, апа, дегенден мен неме кылган жерим жок, балдарымдын кичүүсү эле. Анан ошо менен баралык дегенге эле аябай сүйүнүп, айланайын, ыйманга келген турбайбы деп. Могу шаардык балдар өзгөчө ыймандардан алыс болот эмеспи, айланайын. Анан ошолор айтканына, балам айтканына аябай сүйүнүп, тим эле таң аткыча уктабай чыктым. Анан өзүм жакшы баса албасам да, эптеп колтуктап ушул жака чейин жеттим, айланайын.